Мен дагы 11-классты аяктап калдым. Элдин кыздарындай болуп кайдан окуюн? Бирок атам жанакынтип ичип жүрсө, апам ооруса. Бирок мен өз күчүм менен окуп, апамды дарылап. Катын! Ай, дагы ичип келдиңби? Кебетең кантет? Азыр кызың мектептен келет. Бар, жат, эс ал. Жүргөн кезде мен өз классташтарым, жора жолдошторумдун басмырлоосуна кабылдым. Бирок мен эч нерсеге карабастан, апамдын колдоосу менен, апамдын "Кызым, сага ишенем, сенин колуңан келет" деген сөзү мага чоң дем, күч берет. Мына ошентип арадан жылдар да өттү. Мен өз каалаган кесибиме ээ болдум. Бирок атам эрте эле дүйнөдөн өтүп кетти. Апам жалгыз калды. Ошондон кийин апам катуу ооруп, буту баспай калды. Апа, апа! Ой, кызым, келдиңби? Келдим. Кандай, жумуштарың кандай болду? Жакшы. Дарыларыңызды ичтиңизби? Ооба, кызым, ичтим. Эртең буюрса доктурга барабыз. Сизди бутуңузга тургузабыз, апа. Кызым, алтын кызым. Мына сен чоңойдуң, бирок атаң көрбөй калды. Менин азыр жалгыз кыялым апамды бутуна тургузуу эле. Мен кыялыма жеттим. Менин азыркы жетишкендиктеримди атам көрбөгөнү эң өкүнүчтүүсү болуп кала берди. Басты кагылам өзүңдөн айланам.